Фейсбук парақчасына Жуке Чикагский деп қатталған жарандын ойы. Ақаевтың дорында президенттік башқару болған, премьер-министрлерді қол жолықтай алмаштырып тұрған. Бакиевтің тұшында болсо, халқозбайлық президенттік башқару болған. Отынбаеваны айтпайлы ақ қойылы, ал шайланып келген емес. Бірақ көр ботқоны дал ұшыл аял чалған, азыр діле чалып жатат, шиші толды. Атамбаевтың ұчурында супер президенттік башқару болған, озы қайшық болса да Байдын баласы сөйлесін деген заман тағы ұшыл ұчыр болған, өте тантық, өте чалчақтаған президент болған. Сокені Атамбаев таярдаған, жөнелі қуыршақ президент, өзінің жеке ой-пекері жоқ, гепке гемтік, сөзгі сөлтік, етменен челдің ортосында жүрген башқарма болды, елді несінде чығы шыққа деген мәні менен қалды. Денгелі башқарман денгелінен көтеріл албаған бірақ супер президент болды. Ушул президенттердің барына Текебаевтың конституциясы гүнөлі, Текебаев өзі гүнөлі. Еми Садыр Жапаров ушул конституцияны чыныг элдик конституцияга айланталы деп атса, гейлер, леспилер жана башка тозокулар менен чогу каршы чыгып жаткандарын эч түшүнбөйм деп жазат ал. Кудай сүйгөн Садырдай уулубузду сүйбөй анан кимди сүймөө керек? Соңғы кезде қырғызстандықтардың басымдылы бөлігі Садыр Жапаровқа терең ішенім көрсетушуді, анын ішінде мен да бармын. Ова, мұндайда сыртқы жана, ішкі саяси күштер тарауынан бір топ қаралуылар, бұт тосулар болот емес пе? Еми маалымат бұлақтарға жарияланған арқыл қабарлардың чын төгінін ел електен өз өткөріп таразалап алар. Айтайын дегенім, Садыр Жапаровты сүйіп қалдым. Садыр Жапаровтың жуайы болуға даярмын деген қыз келіндер четтен шығып, мындай маалыматтар интернет айдыңын желдей аралады. Қырғыз түгіл дүйіне елі сұқтанып тұрған кезеңі. Албетте, Құдай бір заматта бақты өлетті беріп қоюға құдіретті емес пе? Сөздің ашығы Құдай сүйген Садырдай уулубузду сүйбөй анан кимди сүймөө керек? Сүйгүл айымдар, жақсы көргүлө, бирок жақсы ой менен, жақсы ниет менен гана, анан оозум бар деп сүйлөп, колум бар деп ар нерсени телефонго чукулап жаза бербей, адеп сактай билгеле айланайындар. Кудайым буйруп, кыргызга жаңы доор келип, кой үстүнө торгой уялар. Аргай жерде жумусуздуктун кедергесинен ырыск издеп тентип жүргөн уул кыздарыбыз кайтып келип, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө зор салым кошор. Бүрүсө баары жакшы болот, жакшылыктан үмүт үзбөйлү деп жазат Айбек Нур. Сезбек Искеналиев, бардык жагынан төп келген инсан кандай болушу керек деген суроо берилсе, Садык Шерниаздай болушу керек деп жооп берем. Бул инсанды мен 2008 жылдан бери тааныйм. Акылы, билим деңгээли, маданияты, лидерлик жана мекенчилдик сапаттары бизге үлгү. Анан эң негизгиси идеологиянын күрөө тамырын кармай билет. Аламан жарышка аттанып атыптыр, ийгилик каалайм. Өмүрбек Текебаев, менин мандатымды алуу анык саясий чечим. 1 май райондук соту Темирлан Ормуковтун Текебаевдин мандаты мыйзамсыз берилген деген арызын канааттандырган, ал бул иши боюнча Facebook баракчасына жазып чыккан. Бул тууралуу Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев соттор дагы деле саясий чечимдерди кабыл алып жатат деген пикирин билдирди. Бул саясий чечим экен мен так айтып коюшум керек. Бүгүнкү бийликтегилер фракция башчыларынын жана башка күбөлөрдүн алдында мага мандатты керек болсо алып коёбуз деп айткан учурлары болгон. Сот дагы деле саясий буйрукту аткарып жатат, деди Текебаев. Эске салсак, Садык Шерниаз 12 октябрда өз мандатына баш тартып, аны партия лидерине өткөрүп берүүнү суранган. БШК өтүнүчтү кабыл алып, Текебаевка депутаттык мандатты 15 октябрда берген. Жакшылык Матанов. Текебаев жана Жапаров. Мен Өмүрбек Текебаевди саясатчы катар абдан жек көрөрүмө Текебаевчи досум Жакшылык Бердибек уулу жана илгертеден садырчы Рустам Тайлаев байкем абдан жакшы билет. 2011 жылдан бери жакемин кулагына куюп келе жатам. Текебаевдин ишинен жыйынтыгы бүгүнкү өлкөнүн абалы. Ушул чуңкурга түшүргөнгө ушул адам түздөн түз күнөөлүү деп. Эми бул башка кеп. Бирок Текебаевдин мандатынан ажыратуу Садыр Жапаровко же Садырдын бийлигине аброй алып келбейт. Бүгүнкү чечимди саясий чечим катары кабыл алдым. Азыркы бийлик эртерээк эсине келип, этегин жыйбаса эртең аркасы абдан жаман бүтөт. Бардык бийлик ажыдарга 2-3 жылдан кийин айланчу эле. Бул бийлик 2 айга жетпей ажыдарга айлана баштады. Урматтуу Садыр мырза, сизди лично мен жамандоо максатында эмес, а мыйзамдуу иш алып барып, таза калсын деген үмүттө жазып жатам. Ажаныңыздагы айрымдар эптеп сизди колдонуп, жеке кызыкчылыктарын ишке ашыруу үчүн сизди мыйзамсыз кадамдарга түртүп жатышат.
Кыргыздын жакшы сөзү бар. Дос күйдүрүп, душман сүйдүрүп сүйлөйт. Бизди душман эмес, дос катары кабыл алыңыз. Бийликтен кеткениңизде азыр жаныңызда жүргөндөр алгачкылардан болуп сизди жамандап чыгышат. А ошондо сизди колдогон жана коргогондор биз болобуз. Бүгүнкү Текебаевдин абалындай деп жазат ал. Чыңгыз Пазылов. Ассалому алейкум туугандар. Мен ушул адам тууралуу ой бөлүшкүм келди. Эстаткандан бери ушул инсанды мыкты саясатчы деп билем. Бардык жагынан төп келишкен. Саясат, экономика, философия, тарых, дей койчу, айта берсе көп. Жараткан бардык жагынан берип койгон мыкты инсан деп билем. Муштумдай болгон жүрөгүнө бүтүндөй ааламды батырып алгандай сезилет. Керек болсо мекен үчүн жанын даяваган келечек муун үчүн бардык нерселерди жасай алган эң мыкты иш билярман инсен. Гилбер тууганым, Мадумар Падахан Кимсанбаевичти колдоп алалы. Эртеге кеч болуп калбасын. Ойлон, ойгон кыргызым. Барыңыздарга ийгилик буйруса биздин президент Мадумар Падахан Кимсанбаевич болот деген терең ишеничтемин. Атамекен партиясы бийликке кайрылуу жолдоду. Атамекен саясий партиясы бийлик башында турган жетекчилерге кайрылуу жолдоду. Кайрылуунун жазылышына 21 ноябрда белгисиз адамдар Атамекен партиясынын штабына келип алып, ар кандай коркутуу үркүтүүлөрдү жасап, айрым партия мүчөлөрүнүн аттарын атап өткөн окуя себеп болгон. Бул тууралуу саясий партиянын штабынан билдиришти. Төмөндө биз аталган партиянын кайрылуусун өзгөртүүсүз сунуш кылабыз. Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруучу Мамытовко, Кыргыз Республикасынын премьер-министринин милдетин аткаруучу Новиковко, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ташиевке, Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Ниязбековко. 21 ноябр ишемби күнү Атамекен партиясынын штабына бир топ адамдар бастырып киргенге аракет кылып, ал жерде партиянын төрагасы Өмүрбек Текебаевдин дарегине коркутуу сөздөрдү, чакырыктарды айтышты. Андан башка бүгүнкү бийликтин көз карашына каршы пикирин билдирип жаткан саясатчылар Роза Отунбаева, президенттик шайлоого катышып жаткан Садык Шерниаз, Каныбек Иманалиев, Клара Сооронкулова жана башкаларды коркуткан урандар ташталды. Ушундан улам Атамекен партиясынын катчылыгы укук коргоо органдарына кайрылып, тиешелүү чараларды көрүүгө чакырат. Садыр Жапаров премьер-министр, президенттин милдетин аткаруучу болгон, шайлоого баргандыгы үчүн бул ыйгарым укуктарын убактылуу гана токтотту. Садыр Жапаров премьер-министр катары конституцияны колго алып, ушул конституцияны жана мыйзамдарды адам укуктарын сактайм, коргойм деп ант берген. Конституцияда шайлоо эркин болору, ар бир адам эркин гана добуш бербестен тигил же бул кандидатка же референдумда тигил же бул чечимге каршы же макул деп агитация жүргүзгөнгө укугу бар экендигин жана ал укук биринчи кезекте мамлекет жетекчиси, өкмөт башчысы тарабынан корголуп кепилдик боло тургандыгы жазылган. Бүгүн коомчулукта кээ бир саясий күчтөрдүн айдактоосу менен бийликтин кандидатурасынан башка кандидаттарга чабуул жасап, алардын өмүрүнө кол салууга, денесине, ден соолугуна зыян келтирүүгө, алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн өмүрлөрүнө кол салууга, менчиктерин талаптонууга болгон чакырыктар күч алып жатат. Атамекен партиясынын офисинде болгон окуяны мына ошол чакырыктардан улам бийликчил партиялар жасап жатат деп ойлойбуз. Болбосо эмне үчүн өкмөт, ички иштер министрлиги, президенттин милдетин аткаруучулар үн катпайт? Эмне үчүн мындай чакырыктарга каршы турушпайт? Демек, коомдогу террор, радикалдуулук, бийликке каршы чыккандарды коркутуп үркүтүү, репрессиялоо бүгүнкү бийликтегилердин расмий саясатыбы деген ойго түртөт. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруучу Талант Турдумаматович Мамытов. Урматтуу Кыргыз Республикасынын премьер-министринин милдетин аткаруучу Новиков Артём Эдуардович. Урматтуу Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев. Урматтуу Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Улан Омонканович Ниязбеков. Мындай террорго, мындай радикалдуу аракеттерге өз убагында тыюу салбасаңыздар, өлкөдө мыйзамдуулукка, адам укуктарына жана тынчтыкка залал касын тийгизе турган процесстер күчөшү мүмкүн. Бардык жоопкерчилик сиздерде экенин унутпаңыздар. 21 ноябрда Атамекен партиясынын штабында болгон терс көрүнүштү тез арада объективдүү иликтеп, күнөөлүүлөрдү мыйзам чегинде жоопко тартууга чакырабыз. Атамекен социалисттик саясий партиясынын төрагасынын орун басары, Атамекен депутаттык фракциясынын катчылыгынын башчысы. Путин байлардан чогулткан салыкты оорукчан балдардын дарылоосуна жумшоону буйурду. Орусиянын президенти Владимир Путин жылдык тапкан ташыганы 5 миллион рубльден ашкан байлардан 15% киреше салыгын алуу тууралуу мыйзамга кол койду. Бул тууралуу Кремлдин сайты кабарлады.
Ага ылайык байларга салынуучу салык келерки жылдын 1 январынан тартып жогоруламакчы. Ал эми кирешеси 5 миллионго жетпеген тараптардан 13% киреше салыгы алынат. Жаңы өлчөм кирешенин бардык түрүнө, анын ичинде дивиденттерге, батырлардын ижараларына, чет өлкөлүк компаниялар көзөмөлдөгөн кирешеге, маселен камсыздандыруудан, кыймылсыз мүлктү сатуудан түшкөн акчага да колдонулат. Бийлик чогулган каражат катуу жана сейрек кездешчү дартка чалдыккан балдарды дарылоого жумшаларын маалымдады.